Мына, жергеталдын атын тартып атам. Аке, бастырып туруңуз кичине мындай. Кимге жакса, чалып байланышып көрөсүздөр. Мен азыр бул аттын толук маалыматын алып берем. Күрөң кашка, мойну баштуу, сындуу ат экен. Аке, токтото турасыз, эми атты тааныштыралы. Ат жергеталдын аты. Жашы боюнча жаңасы, көпкө эки асы бар. Жашат экен да. Улагы бар, улак кунанын да өзүм алдым эле, акама саткам. Ошо кичине кыйын керек болуп азыр. Түбү өзү жергеталдын аты. Комсомолдун аты. Комсомолдук. Кошуна айылдан. Жакшы аттардын балдарыбы? Аттардын балдары. Жакшы. Улагы кандай? Жакшы, кириши, чыгышы баары жакшы. Бою башы кандай, аке, бою? 1,62. Беркиндей метр менен өлчөдүк, 1,60 өлчөп ала берет. 1,60 анык бар. Анан ат таза. Уба шуба, оору пору эчтекеси жок. Анан мону ошо алганымда көкүрөгүнө кунанын да коюп койдум эле, ошондо тээп койгон. Ал таасир этпейт. Ал таасир этпейт. Жакшы экен. Шрам сыяктуу экен да, жана тырык сыяктуу, а неме, терис да. Жакшы экен, баштарын да жакшы алат экен. Үстү кандай, толобу, ака? Толо. Болуп жакшы экен. Бирок бойлуу эле ат экен, тумшуктары да жакшы экен. Болду, мен жакындан тартайын атыңызды. Анан эме, баасын канча деп атасыз? Башын 700 000 деп атабыз сом эле. Салып көрүп алса болобу? Чалып көрүп алса эми болот. Жакшы, мен жакындан тартайын анда. Мына, оозун ачып атат, азууларын көрүп атасыздар. Ага чейин мен бир улактарга барып калсам, улагын да тартып өтөм. Бүгүн эми мен эмеде болуп калган үчүн тарта албадым. Анан бул ат ток болуп, салбадым деп атасыз, э? Бүгүн саат 9 эле салбадым. Мына, бир кол багылып жүргөн, аспетте улакка үйрөтүп жүргөн атыбыз дейт. Чабып жүрөбүз айылга дейт. Буттарын көрүп атасыздар, буту, колдоруну, арткы туяктары капшты. Жогору бастырыңызчы, чаткагын тартайын. Чаткагын бир тартып берейин. 777 деген табор бар экен. Болду, кайта бериңиз. Кайта бериң, э. Телефон номерди айтасызбы? Акамкын коелу, меникин эки номер коюп кое берели. Ооба. 76 менен. +996 776. 33. 33. 83. 83. 83. 83. Анан акамкын азыр айтайын. Айта берчи. 72 менен. +996 772. 36. 36. 81. 81. 41. 41. Ушул бирөөсүндө чала бер. Номерларга чалсаңыздар, ат ээсине. Жергетал айылы, Сузак району, Көк Арт зонасы.